Бүгүн менеджерлер коридордон өткөндө биз тарыхка киребиз. Демократтар президент Дональд Трампка импичмент жарыялоо боюнча Конгресстин документтерин Сенатка тапшырды. Трамп импичмент маселесин суу кечпеген иштеп келатат. Вашингтон менен Бейжин соода экономикалык келишиминин биринчи баскычына кол коюшту. Эки ири державанын соода талашы дээрлик 2 жылга созулду. Пакистанда аскерлер көчкү алдынан дагы 20-дан ашуун сөөктү алып чыгышты. 14 январда Кашмирдин Пакистанга караган аймагында кар жана жер көчкү жүргөн. Бүгүн азаттыкта ушул жана башка темалар жөнүндө кеңири айтып беребиз. Прагадагы студияда Айнура Жекшегизи, саламатсыздарбы? АКШ-да демократтар президент Дональд Трампка импичмент жарыялоо боюнча Конгресстин документтерин Сенатка беришти. Сенаторлор бул маселени кийинки жумада карашат. Трамп өзү болсо демилгени суу кечпеген иште республикачыларды импичментти четке кагууга чакырып келет. Лаза Жаныбек кызы теманы улантат. АКШ Конгресси президент Дональд Трампка импичмент жарыялоо боюнча документтерди Сенатка өткөрүп берүүгө макулдугун берди. Документке кол койгон Конгресстин спикери Нэнси Пелоси президент конституциянын алдындагы милдетин аткарган жок деп билдирип, Трамптын аракеттери өлкөнүн улуттук коопсуздугун коркунучка кептегенин айтты. Бүгүн менеджерлер коридордон өткөндө биз тарыхка киребиз. Бийликке кыянаттык жасаганы үчүн, өкүлдөр палатасына тоскоолдуктарды жаратканы үчүн АКШ президентине импичмент жарыялап, биз тарыхый чекти ашып өтөбүз. Конгрессте добуш берүүнүн алдында Сенаттагы уктурууларда айыптоочу тарап катары чыга турган атайын менеджерлер дайындалган. Сенаттагы көпчүлүктүн лидери Мич МакКоннелл документтер расмий түрдө сенаторлордун колуна келерки дүйшөмбүдө тиерин айтып, иш 21 январда карала баштаарын билдирди. Ага чейин сенаторлор президентке каршы импичментти калыс кароого ант бериши керек. Процессти жогорку соттун башчысы Джон Робертс жетектейт. Трамп өзү импичмент маселесин болбогон кеп деп республикачыл сенаторлорду аны четке кагууга чакырган. Жеке эч нерсе жок. Мен жалпы процесс бул тапта алдамчылык жана мыйзамсыз экени билинип калганын айткым келет. Президент жаман эч нерсе жасаган жок. Импичменттин документтери бир да кылмышты тастыктабайт. Алар жалпыланган, бир типтүү. Нэнси Пелоси азыр көрүнүп калгандай, палатадан чыкканда эле билегин түрүнүп чыгып, баарын саясатташтырып жатат. Трамп Украина президенти Владимир Зеленскийден АКШ президенттигине ыктымал талапкер саясий атаандашы Джо Байденге каршы электөө жүргүзүүнү талап кылып, болбосо Украинага жардам берилбейт деген шарт койгон деп айыпталып жатат. Демократтар муну өлкөнүн улуттук коопсуздугуна коркунуч катары баалашкан. Президентти кызматтан кетирүү үчүн сенаторлордун 2/3 бөлүгү колдоп добуш бериши керек. Азыр Сенатта 53 республикачыл жана 47 демократ отурат. Байкоочулар Трамптын партиялаштары, республикачылар көпчүлүктү түзгөн Сенат импичментти колдобойт деп болгошууда. Лазат Жаныбек кызы, Азаттык. Эми аймактагы окуялардан казак жараны Фарида Кабылбек Кытайдын Алматыдагы башкы консулдугунун алдына шаршембиде жалгыз пикетке чыкты. Ал 16 жылдан бери күйөөсүнүн Шинжаңда бейкүнө камакта отурганын Кытай бийлигине жеткирүүнү көздөйт. Элвира Будайчиева кеңири айтып берет. Фарида Кабылбектин күйөөсү Ракымжан Зейнола 16 жыл мурун Казакстанга келип казак жарандыгын алган. 2004 жылы Зейнола Шинжанга туугандарына учурашканы барганда Кытай бийлиги аны аткезчилик кылган деп шекишип камакка алган. Фарида жалпысынан 16 жылга чукул күйөөсү Кытайда бейкүнө түрмөдө отурганын айтып чыкты. Мен адамды кайтарсын, аны жазыксыз соттады, 13 жылга соттады, ал аздай 1,5 жыл саясий лагерге жаткызды. Энди мине 1 жыл 1 ай болду. Уйгамакта отур. Эмне деген сундук, аны жибермей ма? Кытай консулдугунун алдында мойнуна плакат илип алып турган аял менен жолугууга ичкериден эч ким чыккан жок. Өзүн консулдуктун коопсуздук кызматынын жетекчиси деп тааныштырган адам Фаридага расмий кат менен кайрылууга гана кеңеш берип тим болду. Алматынын Медеу аймактык акимиятынын ички саясат бөлүмүнүн өкүлү Рита Ерманова жалгыз аялдын пикети мыйзамсыз акция экенин эскертти. Сиздин бүгүнкү эс аракетиңиз заңсыз экенин эскертемин. Тийиштүү заң талаптарына сайкес Алматы қаласы әкімдігінен 10 күн бұрын рұқсат алу керек.
жазбаша түрде өтініш жаза отырып. Сізден ешқандай өтініш түспеген. Сондықтан да бұл әрекетіңіз заңсыз екен тағы да ескерте отырып, жаңағы заңсыз әрекетке жол беруші азамат міндетті түрде әкімшілік жауапкершілікке тартылатын ескертемін. Сондықтан да бұл әрекетіңізді тоқтатуды талап етемін. Фарида Қауылбек көп жылдан бері мемлекеттік мекемелердің ешігін чертіп, Шыңжаңдағы күйесін мекеніне қайтаруға жардам сұрап барбаған деле жер қалған жоқ. Әділеттік іздеген аял жүздеген қаттарды жазған. Фариданың қаттарын біріне 2019 жылы июнь айында Қазақстанның тышқы іштер министрлігі жауап қайтарған. Анда қамақтағы Рақымжан Зейноллан жағдайын білу Қазақстандың Қытайдағы елшілігіне міндеттендіріледі деп жазылған. Бірақ бүгінгі чейін Фарида Бейжіндегі қазақ елшілігіне жауап ала алмай келген. Эльвира Будайчиева азатты. Ушул жана башка баяндарды Азаттык Чекит орг сайтыбыздан окусаңыздар болот. Азыр болсо башка жаңылыктар. АКШ менен Кытай соода экономикалык келишиминин биринчи баскычына кол коюшту. Документте алдыңкы 2 жылда Кошмо Штаттарынын импортун 200 миллиард долларга көбөйтүү жана Кытай товарларына салыкты азайтуу каралган. Ак үйдө өткөн салтанатта келишимге АКШнын президенти Дональд Трамп жана Кытайдын мамлекеттик кеңешинин вице-премьери Лю Хэн кол коюшту. Макулдашууга интеллектуалдык менчикти коргоо, америкалык өнөр жай айыл чарба продукциясын сатып алууну көбөйтүү, валюталык көз боемочулукту токтотуу, тараптардын соода алакаларындагы тең салмактуулукту калыбына келтирүү жана башка маселелер камтылган. Ошол эле маалда соода согушу жүрүп жатканда киргизилген экспорт тарифтери сакталмакчы. Биринчи этап тууралуу макулдашууга былтыр декабрда жетишилген. Жакында калган пункттар талкууланат деп күтүлүүдө. Бейжин менен Вашингтондун соода талашы 2018 жылдан бери уланып келатат. Канаданын адистери украиналык учак кулаган жерге барышты. Курман болгон 176 кишинин 57-си Канада жарандары болчу. Канаданын транспорт министри Марк Гарно шаршембиде билдиргендей, иликтөөчүлөргө экипаждын сүйлөшкөнү жазылган аудио маалымат менен таанышууга уруксат бериле элек. Оттава Тегеран менен дипломатиялык мамилелерди үзгөн, керек болгон учурда карым-катнаш Италия аркылуу жүргүзүлөт. 8 январда Украинанын эл аралык ава жолдору компаниясынын Боинг учагын Тегерандан Киевке учуп чыгары менен ирандык ракета атып түшүргөн. Канадалык эксперттер окуянын чоо жайын аныктоого аракеттенишмекчи. Тегеран адегенде учакты атканын четке кагып келген, бирок далилдер көбөйгөн сайын куралдуу күчтөр ракетаны кокусунан бутага алышканы моюнга алды. Ал тапты Amnesty International Ирандын коопсуздук кызматынын башкалаа жана башка шаарларда тынч акцияларга чогулган элге каршы күч колдонгонун айыптады. 19 январда Берлинде Ливия боюнча конференция өтөт. Жыйын ал өлкөдөгү абалды жөнгө салуу, жааташкан тараптарды элдештирүү аракеттерин талкууламакчы. Немис башкалаасына касташкан эки лагердин өкүлдөрү, аларды колдогон өлкөлөрдүн улуттар уюмунун АКШ, Орусия, Британия, Франция, Кытай, Түркия жана Италиянын делегациялары келет. 13 январда эл аралык коомчулук тааныган Триполидеги өкмөттүн жетекчиси Фаез Аль-Сарадж Москвада орус жана түрк лидерлеринин арачылыгы менен түзүлгөн ок атышууну токтотуу макулдашуусуна кол койгон. Бирок экинчи жак Ливиянын улуттук армиясынын колбашчысы генерал Халифа Хафтар документке кол койбостон Москвадан кетип калган. Түндүк Африканын бул өлкөсүндөгү кырдаал 2011 жылы президент Муаммар Каддафи кулатылгандан кийин туруксуз бойдон калууда. Пакистанда аскерлер көчкү алдынан дагы 20-дан ашуун сөөктү алып чыгышты. Куткаруучулар Кашмир чөлкөмүндө кар капканында калгандарды тирүү табуунун аракетин көрүүдө. Жарадар болгондорду тиги учактар менен эвакуациялашууда. Расмий маалыматка караганда, жекшембиден бери Кашмирде ар кандай табигый кырсыктардан кеминде 80 адамдын өмүрү кыйылды. Дагы 45 киши Балучистан жана Панджаб аймактарында каза тапты. 14 январда Кашмирдин Пакистандын карамагындагы аймагын кар басып, жер көчкү жүргөн. Бийлик Нилам өрөөнү өзгөчө жабыркаганын, жолдор буулуп, жергиликтүү тургундар камалып калганын билдирген. Гималайда кар жер көчкү маал-маал менен болуп турат. Бразилия Антарктикада өрттөнүп кеткен илимий базанын ордуна жаңысын курду. Команданте Феррас станциясына 100 миллион доллар сарпталды. Бразилиянын вице-президенти Амилтон Моуран шаршембиде жаңы базаны салтанаттуу ачты.
Курулушту кытайлык компания ишке ашырды. Мурда бул жерде турган станция 2012 жылы күйүп кеткен. Коменданте, Феррастагы жаңы жабдуулар Бразилиянын түштүк континентте иш алып баруусуна шарт түзөт. Федеральд, өкмөт, климат жана айлана чөйрөнү коргоо үчүн илимий изилдөөлөрдү жүргүзүүгө дилгир. No compromisso do governo federal. 4500 чарчы чакырымды ээлеген жаңы базада 17 лаборатория жана тегучак кончу аянча бар. Бул жерде 65 киши эмгектенип, микробиология, мөңгүлөрдүн эриши, климаттын өзгөрүшүндө илимий изилдөөлөр жүргүзүлөт. Бразилиянын Антарктикалык программасы 1982 жылы өлкө Даниядан ледокол сатып алып, биринчи экспедициясын жөнөткөндө башталган. Ошол эле маалда Бразилиянын президенти Джаир Болсонаро климат өзгөрүүсүнө каршы чараларды караган Париж келишиминен чыгуу ыктымалдыгын улам айтып жүрөт. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтыбызда да бар. Дарияге Азаттык чекит орг. Ошондой эле биздин видеолорду бардык соц тармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүздөр болот, ал жактардан Кыргыз Азаттык каналы же Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыздар.